Саламатсызбы, кызбы, эме, кыз балабы? Кыз. Канча жашта? 13тө. 13 жаштабы? Баспайт, кечке ушинтип жатат, ошо жейм дейт, ичем дейт, башка эч нерсе айтпайт, только ошо. Эме, менин Кубаныч деген досум бар, ошол досумдун атынан дарысына 2000 сом акча алайын. Продукт алып келип койдук сыртта. Оорубаңыздар, балдар, жакшы караңыздар. Кызыңыз эмне деген оору дейсиз? Синдром Дауна. 9 А, жашта. Дауна. Окубайт, сүйлөбөйт, өзү жакшы көрбөйт, касып айтат ушундай все время. Болду, көргөзбөй эле болчу. Оорубаңыздар, ырчылар, кабар алып коелу деп келдик. Кубаныч деген досум кичине ушу колдоо көргөзүп коелу кыйынчылык учурда деп, сиздин кызыңызга дары парысына 2000 сом Ыраазы болсун. акчалай. Оорубаңыздар, мына кыйынчылыктан аман эсен чыгып кетели. Сүйлөйт да, ошо үчүнчү класс болмок. Мынтип өзүм карайм эми, жолдошум алыста, ошо Москвага кеткен да, иш жок биякта, ушул үйдө 6000 сом төлөп квартирада турам. Анан карантин болуп келе албай, ошо жалгыз эле жолдошум иштейт, мен болсо бул бала менен. Эми бизге окшогон балдар келип кабар алып турат. Кудай буюрса, кыжалат болбоңуздар, аман эсен чыгып кетели. Оорубаңыздар. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Кем карчың ойлочу, кыйналсаң колдочу, өмүрлүк жарың керек. Өзүңдү тандаган, өмүрүн арнаган түбөлүк жарың керек. Адамга биринчи өмүр керек. Биз телевизордон көрүп сыйлайбыз. Ушунун коллективге рахмат, ушунчалык муктаждарга жардам берип атканына чоң рахмат. Кудайым берсин, Алла ыраазы болсун. Батырлар, капа болбоңуздар. Үчтөн, төрттөн, алтыдан, жетиден балдарды төрөтүп коюп таштап кеткен батырлар, аман болуңуздар. Бул жерде дагы мына беш баласы менен бир сиңдибиз кайрылып атат. Сиздерге 10 күн болсо дагы бир аз кабыл алыңыздар. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, рахмат сиздерге да. Алла ыраазы болсун. Рахмат Үйдөн сиздерге. чыкпаңыздар. Рахмат. Чоң рахмат, рахмат, рахмат.